Өтө шок баа, туугандар. 4000ден сатылган эко шубалар мына минтип 2500ден гана берилет. Жаш кыз келиндер кийип жүргөн эко короткий шубалар 4500ден сатылууда. Мына ушул колумдагы куртка болсо 2500, мынанысы 2000ден. Аябай көп бар мындан, туугандар, келе бересиздер. Учурдун аябай популярдуу болуп аткан модный шубалар дагы бар экен. Булардын баалары болсо 4700дөн, арзандатуусу менен. Куртканын негизи аябай көп түрлөрү бар экен. Мисалы, мына теди куртка 1500ден экен, а дубленка курткалар 2500ден. Тандап тандап алып кете бересиздер, туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан эже карындаштар, амансыздарбы? Сиздер сүйүп кийинген Мади Шопко бизди жарнамага чакырыптыр. Аябай чоң арзандатуу болуп атыптыр, 10дон 10го чейин иштейт. Москванын баардык областтарына Почта Россия жана башкалар менен жеткирип беришет. Москва ичи доставкалары дагы бар экен. Аныктан заказ бере бересиздер, 10дон 10го чейин иштейт. Метродон бери келүү жолдорун мен видеонун аягында сиздерге көргөзөмүн, бизден алыстабай туруңуздар. Пальтондун аябай көп түрлөрү, куртканын аябай көп түрлөрү, мындай тойго кийинген мындай саркеч кийимдер, мындай жалтыр жултур кийимдер, аябай көп нерселер бар экен. Жоолуктарга чейин алып келип коюптур. Нижний белье дейт, мына популярдуу болуп аткан көйнөк шымдар, теди шубанын аябай көп түрлөрүн тапканга болот. Тапканда дагы арзан баада. Мисалы, эжекебиз видеого чейин сүйлөп калды, 7000ге башка жактан алыптыр, менде 4500 дейт. И келсе дагы сүйлөшөбүз деп атат да, туугандар. Эжекеме сөз берейин, амандашып, эже, баштай беребиз. Ассалому алейкум, Кыргызбай каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Сууктарда кыйналбай иштеп атасыңарбы? Куш келипсиздер биздин бүгүн магазинге. Учурда болуп жаткан скидка шуба, пальтолорду көрсөтүп өтсөк. Башынан баштайлык анда, кире беришти да. Косметикалардан сатып баштапсыз да негизи эле, бул Ооба. баштасак. Бул магазинде да негизи мурдатан эле бар болчу косметикалар, өзүбүздүн калпактар, шарфтар, жоолуктар, тойго жоолукчан кыздарыбызга жоолуктарыбыз бар, лосина, носки, баардык эле нерсени тапса болот биздин магазинден. Жакшы. Буга чейин эже карындаштарды алтын берип, телефондор берип сүйүнтүп келесиз. Лотерея негизи эле. ойнотуп, ооба. Розыгрыш сыяктуу кылып да, эми бул лотерея Ооба. дегенге туура эмес болуп калат, ооба. Баштай беребиз. Азыр эми силерге шубаларды көрсөтүп өтсөк. Азыр скидка болуп аткан шубаларыбыз 2500дөн. Булар 3500ден сатылган, азыр болгон баасы 2500дөн. Булар эгер Москванын четтерине, башка областтарга доставка кылып алдырса, ушул баада бересизби же аларга бир аз өзгөчөлүктөр болобу? Жок, ушул эле баада, бирок доставканын акчасын өздөрү төлөп алышат. Ошондой эле бул шубаларыбыз 5000ден болуп аткан, азыр 4000ден, 4500дөн беребиз. Бунун ичи мондой болгон дубленка, кийгенде жарашыгы аябай сонун, стиральный машинага жууп кийсе болот. Бунун төрт расцветкасы бар: коричневый цвети, ошондой эле черный и белый цвети. Бул шубабыз да азыр скидка менен 3500дөн болуп жатат. Апаларга аябай 56га чейин размери бар, келип кийип көрүп алсаңыздар болот. Ошол эле шубанын мондой хаки цвети, бул дагы 3500дөн. Ошондой эле бул 4000ден сатылган шубаларыбызды 3500дөн чыгардык. Алып жетишип калыңыздар, бул акыркы партиясы, башка келбейт. Негизи Размерлери бар. өзүнүн баасына сатканда деле аябай көп, катуу популярдуу болду го негизи видео. Булар 4000ден болчу, азыр скидка менен 3500ден беребиз. 4000ден деле катуу кеткендир буларыңыз. Буларыбыз аябай жакшы сатылган. Анан көбү суроо берет экен да, буга чейин реклама чыгарганыбызда айтып келишкен, булар фейкпи, эмнеге мынчалык арзан деп. Мен Хоргос шаарына, Кытайдын, өзүм барып, фабриканттар менен сүйлөшүп алып келген үчүн баалары арзан. Прямой алып Шошубай келген келип үчүн деги? Да, прямой өзүм алып келем. Бул чоң апаларыбызга кие турган шубалар, булардын баасы 4500дөн. Келсеңиздер, скидка кылып беребиз. Именно вот Кыргызбай каналынан келгендерге 500 рубльден ар бир шубадан скидка кылып беребиз. Жеке ыраазы болдук дегеним. Ушул эле шубаларыбыз башка жакта 7000ден, а бизде 4500дөн болуп аткан, азыр скидка менен 4000ден. Азыр мисалы, туура эмес түшүрүп калбасын, азыр 2500ден шубалар тарттык го башында. Ошолорго дагы 500дөн арзандатуу болобу ошондо? Жок, деп- скидкадагы шубаларга арзандатуу болбойт. Мынакей, мына, например, бул 4500. Если силердин каналыңардан келсе, 4000ге беребиз. Мынакей. Ошондой эле бул шубаларыбыз мына 4000ден сатылган, азыр 3500ден болуп жатат. Капюшону менен, без капюшон, түрлөрү аябай көп. Ошондой эле бул жакта шымдарыбыз бар. Моундай джинсы шымдарыбыз 1800дөн, черный, серый цветтери. Ошондой эле моундай утепленный клеш шымдарыбыз бар. Мына мен өзүм кийип турган, качестволору аябай жакшы, иштери моундай мех менен, баалары 2000ден. Анан моундай кашемировый, аябай сонун шымдарыбыз бар. Булардын баалары азыр скидка менен 1500дөн болуп жатат, алып жетишип калыңыздар. Булардын расцветкалары серый и бежевый и кофе цветтери бар. Ошондой эле футболкаларыбыз бар бизде, аябай жакшы качестводо. Бир экөөнүн көрсөтүп өтөйүн. Футболкаларыбыз мындай хлопок менен, булар 950дөн, ар түрдүү, 550дөн баштап 1200гө чейин. Келип, кийип көрүп, тандап алса болот. Ошондой эле өзгөчө болгон биздин өзүбүздүн бренд менен тиктирилген этно толстовкаларыбыз бар, парный. О, эже. Бул Мадишоптун өзүнүн бренди менен тигилген, этикеткалары, Инстаграм, баардыгы жазылган. Булар парасы эки штук алса 3500, бир штук алып кие турган болсо 2000ден. Бул мужской, женский экөө тең бар. Размерлери барбы, эжем? Размерлери бар, 56га чейин размерлери бар. И расцветкалары коричневый, Мадишоп деген жазуусу барбы, серый. эже? Мадишоп деп этикеткаларында, мынакей. А, этикеткада эле. Этикеткалары менен өзүбүз специально тиктиргенбиз. Бул эч кандай базарда жок, турецкий двухниткадан, ткандары аябай жакшы. А, жакшы экен. Ошондой эле азыр хит болуп аткан шубаларыбыз. Бул шубалар башка жактарда 7000, 8000ден, бизде 4700дөн. Бунун үч расцветкасы бар: черный и бежевый болгон. Размерлери бар, 52ге чейин. Келип, кийип көрүп алсаңыздар болот. Ошондой эле бул шубабыз бар, мынакей, натуральный шубадан айырмасы жок. Булар 5000ден. Бунун размери чоң размер, 48ден баштап 54кө чейин. Моундай болгон шубаларыбыз бар, леопард, азыр элдер аябай мода сүйүп алып аткан. Бунубуз 42ден баштап 52ге чейин размер, баасы 4000ден. Ошондой эле бул шубаларыбыз 2500ден скидка болуп атат. Өзү 3000ден, скидка чыгардык, Кыргызбай каналынан келгендерге 2500дөн. Мынакей. Мына бул шубабыз деле ошол акыркылары калган үчүн 2500дөн беребиз. Ошондой эле бул дагы 2500. Канча түр шуба бар, эже, сизде вообще эле? Шубанын түрү көп, ооба. Ошондой эле моундай болгон апаларыбыз, эжелерибиз как кардигандай аябай жеңил сүйүп кийген шубабыз бар. Булар 5000ден. Буларды деле скидка менен, скидка кылып беребиз силердин каналыңардан келгенге да, чоң эжекелерибизге, ооба. Ошондой эле однотонный, аябай эжелерибиз сүйүп кийип аткан модель, баалары 4000ден. Богатый көрсөтөт экен ушу дагы. Ооба. Эже, бул мындай, кандай десем, 60-70 миңдикке караганда кичине эле мындай айырмасы бар экен. Бир аз эле, бир аз эле айырмаланат. Эле. Бирок качествосу аябай жакшы, фабричный да. Мен өзүм текшерип көрүп алып келген үчүн качестволору аябай жакшы. Мен таң калып турам да, мына баа мындай жок эле болсо керек депчи мына. Ооба. Муну карагыла. Ооба, мынакей, ошол эле черный цвети, аябай жакшы. Буларды стиральный машинада жууса болот, эң жакшы жери. Ошондой эле мындай кыска шубаларыбыз бар, 3700дөн. Булардын ичи моундай болгон дубленка менен, сонун размерлери бар. Келип, кийип көрүп алсаңыздар болот, эжекелер, бул цветинен. Ошондой эле моундай кыска шубаларыбыз бар, 3000ден. Булар акыркылары калган. Түрү көп экен. Ооба, булар 3500ден, кыска шуба сүйүүчүлөргө. Ошондой эле бул жакта теди пальтолорубуз бар, двухсторонний, аны да көрсөтүп өтөлү. Бирок ошо бизди кыргыздар кийип аткан нерселерди алып келипсиз бирокчу мындай. Ооба, бул аябай жакшы сатылган дагы бир моделибиз, двухсторонний теди пальто. Бул сырт жагы болот, бул ичи. Мына, эки бетин кылып кийсе болот. Баасы 4500дөн. 4500, жакшы. Ооба, сиздердин каналыңыздардан келсе, буга дагы скидка кылып беребиз. Ушунун эле моундай болгон бежевый цвети дагы бар, тоже двухсторонний. Ошондой эле моундай теди пальтолорубуз бар, расцветкалары аябай көп. Булар двухсторонний эмес, булардын расцветкалары дагы бар. Булар 4000ден. Келип кийип көрүп алсаңыздар болот. 44төн баштап 52ге чейин размерлери бар. 52, 54кө чейин кийсе болот. Хоп, хоп, хоп. Бул жака илип турайын. Кийимдин түрлөрүн таап, келип кийинип кетиңиздер, туугандар. Ооба, келип магазинден кийип кетсе болот. Ошондой эле бул кофточкаларыбыз оронгон эже сиңдилерибизге. Нурсулуу, тиги жакта эжени карап кой. Мондай кофточкаларыбыз бар. Буларыбыз 1800дөн, булар 1500дөн. Ошондой эле могул жерде бизде мындай толстовкалар бар. Аябай азыркы сезонго кие турган. Тонкий мех менен түлөбөй, ткандары аябай жакшы. Баалары 1500дөн. Бунун мындай толтура расцветкалары бар. Ошондой эле моундай бомперлерибиз дагы бар. Булар дагы 1500дөн. Ичтери мех менен. Анан ошондой эле моундай мех эмес кофточкаларыбыз бар. Булар 1300дөн. Бала эмгизген эжелерге, сиңдилерге түрү көп. Ошондуктан келип, көрүп, тандап алсаңыздар болот. Булар бар 1500дөн. Булар оронгон эже сиңдилерибизге мондой болуп, жамбашты жаап, как худи кылып кийилет. Ооба. Мунун дагы түр расцветкалары бар. Ошондой эле мына курткаларыбыз зимний 1800дөн болуп жатат. Булардын ичи мондой болгон мех. Булар акыркылары калган, алып жетишип калыңыздар. 1800дөн. 800дөнбү же? 1800. Вообще арзан да. Ооба. Качествочу. Мына ушул мужской канчага алдык? Кымбат эле калып, ушуга окшош эле да, сеники деле. Ооба. Качество жакшы экен, эже. Ошондой эле моундай осенний, весенний аябай көп сатылган моделибиз кайрадан келди. Булар 42ден баштап 58ге чейин размери бар. Плюс размери менен жүрөт. Келип кийип көрүп алыңыздар. Болгон баасы 2500дөн. Бунун расцветкасынан көп экен. Бунун расцветкалары аябай көп. Былтыр эже сиңдилерибиз жетишпей калган. Быйыл аябай көп заказ кылып алдык. Ошондой эле бул дубленкабыз 2500дөн. Булар азыр скидка менен 4500ден сатылган. Азыр баасы 3000 болуп атат. Булар мындай натуральный мех менен. Мындай эки расцветкасы бар. Ушул эле азыркы эле көрсөткөн курткаларыбыздын мындай бежевый цвети бар. Цветтери аябай көп. Буларыбыз размерлери 42ден. Бул бир аз кыскараактары. Бул 100 сантиметрликтер, 1 метрге чейинкилер. Тизеге чейин болуп калат. Тоже 2500ден. Кара түрү көп. Син анан мындай жаңы модель келди. Бунун могул жерин дагы ачып кийсе дагы болот, жаап кийсе дагы болот. Булардын баасы 2500дөн. Ошондой эле ушул эле модельдин мындай черный цвети дагы бар экен. Анан бул жерде зимний курткаларыбыз 2000ден болуп жатат. Арзандыгын караңыздар. Булар 3500, 3800дөн сатылган убагында. Азыр акыркылары осенний вещтерге бошотушубуз керек болуп атат местанычы. Ошон үчүн ушундай скидка кылып чыгардык. Булар деле 2000ден. Ошондой эле бул шубаларыбыз 2700дөн. Булар 4500дөн скидка менен. Бул жагында капшону менендер. Мынакей. Капшону менен сүйүүчүлөргө капшону менен модельдер тоже 2500ден. Расцветкалары, анан могул жерде түймөсү ачылат. Буну астын ачып деле кийсе болот. Бул жерде дополнительный внутри замок бар. Если вдруг кнопкасынан проблема боло турган болсо, замок сыдырып кийсе да болот. Ошондон эле еще моундай расцветкасы дагы бар. Булардын качество внутри наполнитель холофайбер, стиральный машинага жууганда эчтеке болбойт. Как Чочуп алсаңыздар болот. Аябай жеңил. Азыр кие турган Ооба. бар экен да булар. Могул жеринде, эки жеринде замоктору бар, баягындай бат-бат чоң-чоң кадам таштап басам деген эже сиңдилерге. Ошондой эле пальтолорубуз дагы поступление болгон. Пальтолорубуздан мынакей аябай сонун модельде. Булар 7000ден. Булар 4500ден. 4500ден, 4000ден. Булардын материалдары түлөбөйт. 100% гарантия, ткандары песок. Аябай сонун качествода. Ошондой эле как тренч болгон моделибиз бар. Бул 56га чейин размерлери бар. Ушунуңуз да. Мага окшогон томпошка эже сиңдилерге да. Качествосу жакшы экен. Булар пекин фабричный. Канча дедиңиз баасын? 4,5 миң. 4,5. Булар пекин фабричный. Бул 42ден баштап 56га чейин размери бар. Складта бар, коркпой келиңиздер, баарыңыздарга жетет. Кыскасы, остаток товарлар эмес дейт. Остаток эмес, баарысы жаңы товарлар. Мына бул дагы модель 52ге чейин чак келет, баасы 4000ден. Той көйнөктөрү дагы бир көргөзүп койсоңуз, мына жалтырчу. Той көйнөктөрүбүз да, булар скидкадагылар, скидкада көп. Канчадан болуп атыр булар? 2000ден экен, 1,5 миңден кылып беришет силердин каналыңардан келгендерге. Могу көйнөктөрүбүз бар, жилеттери менен, тоже 1,5 миңден. Көйнөктөрдүн түрү көп. Бул чоң эжекелерибизге 2000ден. Бул бар азыр 3,5 миңден. Булар убагында 4700дөн сатылган. Бул көйнөктөрүбүз 2000ден. Расцветкалары бар. Булар скидка менен костюм с юбкасы менен 2000ден. 2000ден. Ооба, бунун дагы расцветкалары бежевый, черный, үч расцветкада экен. Булар 1500дөн. Каяктан алып келдиңиз? Ооба, буларды өзүбүз тиктиргенбиз да, аябай жакшы качествода. Жакшы экен да. Азыр распродажада. Ооба, бул көйнөктөрүбүз 2000ден. Анан бул кофтада, жогоруда турган кофталардын баарысы 1,5 миңден. Мына. Азыркы модадагы перьялары менен. Ошондой эле бул кофточкабыз бар, булар 600дөн. Именно ушунун үч расцветкасы бар, 600дөн. Ошондой эле моундай полонун кофточкалары бар, булар 850дөн экен. Мунун дагы расцветкалары бар. Юбкаларыбыз 1,5 миңден. Ушул жерде турган юбкалардын баарысы 1,5 миңден. Бул двойкаларыбыз бар, 3000ден. Люрекс менен моундай однотонный болгон, оронгон эже сиңдилерибиз кийсе да болот. Юбкалары прямой. Булардын расцветкалары аябай көп. Келип кийип көрүп алыңыздар. Ошондой эле спортивный костюмдарыбыз бар, 2000ден баштап 2800гө чейин. Болду эле, айттык го, мына бут кийимдерден. Ошондой эле мына обувьтарыбыз бар, 1700дөн. Анан бизде зимний обувьтарга скидка жарыялаганбыз, 1500дөн. Болгон баасы 1500дөн. Любой зимний обувь, моундай черный цвети бар, качестволору аябай жакшы. Моундай обувьтар бар, баарысы, зимнийлердин баары 1500дөн. Ошондой эле моундай эжелерибиз сүйүп кийип аткан азыр корейский кофточкаларыбыз бар. Булардын дагы расцветкалары аябай көп, расцветкалары бар, 1500дөн. Ушу жогоруда турган лонг слив кофточкалар 1500, 1300. Мына мен кийип турган кофточканын эле оронгон эже сиңдилерибиз кийсе дагы болот, чоң эжелерибиз кийсе дагы болот. 100% хлопок менен ткандары, 1300дөн баасы. Мунун расцветкалары дагы аябай көп. Ошондой эле мына рубашкаларыбыз азыр аябай элдер сүйүп алып аткан джинсы рубашка, клетка рубашка, булардын баарысы 1500дөн. Булар дагы 1500дөн клетка рубашкаларыбыз. Аябай калың, сонун. Келип кийип көрүп алыңыздар, эжелер, сиңдилер. Ошондой эле мындай спортивный шымдарыбыз бар. Хоп. Иштери моундай болгон мех. Булар азыр скидка менен 1200дөн. Түрү бар. Клеш шымдар бар. Моундай болгон кенен эже сиңдилерибиз кийгенге. Булардын баарысынын баасы 1200дөн. Аябай жакшы экен. Толук эле маалымат айттык окшойт. Баардыгын бирден көргөзүүгө аракет кылдык. Мунун баардыгында доставка бар. Келип, мына арзандатып болуп аткандыгынан пайдаланып, келип кийинип кетиңиздер. Анан Инстаграмда келген товарды келгендей кылып, жана кылып чыгарып турат. Ал жактан дагы көрүп, ал жактан деле заказ берип жана кылыңыздар. Баш кийимдер бар экен, бул жерде сумкалар бар экен. Эми көп нерсе, өтө көп нерсе. Полный баш аяк мындай кийинип кеткенге болот экен да, а? Ооба, болот. Полный эле метродон бери көргөзүп коеюн анда. Анан дагы бир нерсени айтып коеюн, укам. Көбү биздин магазинге келип алып, и ушул элеби деген суроолор аябай көп болуп атыптыр да. Анан, может, камерадан, эжелер, сиңдилер, туура түшүнөсүздөр, может, Чоң көрүнүп камерадан чоң көрүнүшү Аз, аз. мүмкүн. Мына мен. А так магазинибиз 100 эле квадрат метр, вместе примерка менен 100 эле квадрат метр. 8 метр берилет экен да, мындай. Ооба, общий квадрат, общий 8-5, 6 площадь да 100 квадрат метр. Анан Торговый центр элестетпегиле эмес, же этот 300 квадрат метр, 500 квадрат метр деп элестетип албаңыздар, сураныч. Андай деп жазбагыла. Жакшы, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Рахмат. Болсо бир метрого жакын башка метролорго да ачыңыз. Мына Кузьминки тарапта. Буюрса. Рязанский Буюрса. проспектте көп, мисалы, кыргыздар көп метролордо эле көп жашап калдык. Баардык эле метролор ошол жактарда ачыңыз. Башка шаарларга уже планыбыз бар, будущий этот филиалдарды ачканга. Негизи арзан кийимдериңиз менен тез эле элдин сүйүнүчүнө жанагы болдуңуз да. Билип Рахмат. калды чындап, элдер көп эле келишет экен. Азыр деле мына жерде бир эки кыз жүрөт, эки үч аял сразу кетти келгенде, кой, кой, кой деп. Рекламага чыкпайлы деп да. Туугандар, жакшы күндөрдө жолугалык. Метродон бери көргөзүп коеюн анда. Метро Семеновский мынакей, туугандар, бир эле выходдон турат. Метродон мындай эсептеп келгенде 300 метрдей эле нарыда да. Мына көрүнүп аткан дом турат го. Домдун жанында, туугандар. Кааласаңыздар, мына чети менен барыңыздар, кааласаңыздар, мындай өтүп кетсеңиздер да болот могул жагынданчы. Мен кыскараак жолун көргөзөйүн, а. Туугандар, мына ушул жерге келгенде Мади Шоп деп 312 деп турат, мындай жазуусу бар. Көрүнүп атабы? Ушул жерден ылдыйды карап түшүп кетесиздер. Мади Шоп мына ушул жерде жайгашкан. Туугандар, келе бересиздер. 10дон 10го чейин кызмат көргөзөт. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард Сиеналар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.